Чоң рахмат. Бүгін мына ұрызы болып жатады. Ошо бойынша бір екі ай айтып беріп жиынтықтайын, егер қатырсаңыздар. Бір Рабани деген алым болғанда, ошол көде қараңғы түнде де тоға шығып баратады шәкірттер менен деп. Анан эми аябай шамал болуп жатады, аябай жаңбыр жаап жатады. Мен Фудзиямага чыкканда ушуну сезгенмин да, аябай кыйналасың да, анткени ал жакта бекине калайын десең же дарак жок, мурда бир вулкан болгонтуу да. Анан ушунчалык кыйналганмын. Анан шакирттери артка кайталы дейт, бирок устат алдыга кетип атса, эмне кылат эми? Эрчип алып баратат, кыйналса дагы, үшүсө дагы, сыздаса дагы. Анан бир убакта устат айтат дейт да, муну бутуңарга бирдеме урундуу дейт, урунду дейт. Ушуну алганда арманда, албаганда арманда деп айтыптырды. Анан иш баратын адамдар эми алганда эле, албаганда эле арманда болсо, албай эле арманда кете бере эле. Деп албайт экен, айрымдар эми эртеге көрөлүш деп болгону бир учтан четегине салуулар деген. Эртеси менен баягыны алып караса жакыт экен да. Ошондо албагандар арман кылыптыр, аттиң ушуну алып алсак болмок экен деп. Алгандар да арман кылган экен, аттиң көбүрөөк алсак болмок экен депчи. Мына ибадат деген ошондой. Ибадат, намаз, орозо деген ошондой. Кылбагандар арманда, кылгандар да арманда. Кылбагандар эмне үчүн арманда? Аткан акыретке барганда билет мунун канчалык маанилүү экендигин. Акыретке чейинде билет, жүзүңдө нуруңдун болгону, бир иштериңде берекенин болгону, тилектериңдин кабыл болгону, аброюңдун артканы, сөзүңдүн бир таттуу болгону, булардын баардыгы ибадаттын берекеси. Анан ибадат кылгандар, кылбагандар болсо кылып койсок болмок экен, намаз окусак болмок экен деп арман кылат дейт, орозо тутсак болмок экен деп. Туткандар болсо эптеп-септеп эле окуп койчу элек, кыска убакыт берчү элек, көбүрөөк окусак болмок экен, берилип окусак болмок экен деп арман кылат экен. Ошон үчүн ошол армандардан арыла турган ай ушул. Карыздарды берели, адамдардын көңүлүн көтөрөлү, маанайынча көбөлү. Аркасынан жакшы сүйлөлү. Кокус жакшы сүйлөй албасак жок дегенде жаман сүйлөбөлү. Колубуздан, тилибизден пайда жетсин, пайда жетпесе жок дегенде зыян жетпесин. Жүрөктөрдө жакшы күмөн болсун, жакшы күмөн болбосо жок дегенде жаман күмөн болбосун. Биз кайчы болбойлу, биз ийне бололу. Кайчыны карасаң, материалдарды мындай бөлүп коет. Ошон үчүн кайчы канчалык кымбат болбосун төмөндө турат. А ийне байкуш арык болсо да, кичинекей болсо дагы ошо бөлүнгөн чүпүрөктөрдү бириктирет да. Ошон үчүн дайыма бийикке саябыз. Канчалык жашың төмөн болсун, байлыгың аз болсун, элди журттун башын бириктирген бул, сен даражаң жерде да асманда да бийик болот. Эл өзгөн сымак тилейм, береке тилейм. Бүгүн чакырганыңарга чоң рахмат, шуккандарга да Кудай оомат берсин, дөөлөт берсин. Ушулай жүрөгүбүздүн баштарыбызды бириктирген ай болсун. Сооптарыбыз көбөйгөн ай болсун, күнлөрүбүз кечирилген ай болсун, баардыгы жараткандын рахматына, ыраазылыгына, кечиримине, нуруна жеткен ай болсун. Чоң рахмат элге.